Акындардын акыл оюн жыйноо менен ой суруптап, акындар кыйноо менен сахнадан бошонуп кетип жатат. Бирин бири көкөлөтүп сыйлоо менен, бирин бири көкөлөтүп сыйлоо менен. Элмирбек, эрке кайыным, куттуктаймын, экөөбүз кездешкен ай финал менен, экөөбүз кездешкен ай финал менен. Тереңден көркөм сөздү ылгайыкшы, шабыт келсе кармалып турбайыкчы. Рахатка бөлөгөн мынакей ай, өзүм билдим деген ай өзге тама, демократия жайына ырдайыкчы, ырдайыкчы. Эгемендик келди десе, эл эгиледи. Өз колуңда бийлигиң, элим эмин. Эркиндиктин тугуру ушул десе, акылдуулар астыга желигеди, акмактар өз өзүнөн демигеди, демигеди. Көчүңдү оңго бурсаң, солго бурсаң, мына өз колуңда турат го, элим эми, элим эми. Отурсак нечен туугандар, замандар өткөн турбайбы. Ар замандан ар кандай адамдар өткөн турбайбы. Акыл менен ылгайлы, кээде көкөлөп, башың көк тиреп, кээде көңүлдө болот муң кайгы. Антсе да бүгүн айтыштан акындар чыгып жаткан ой, жеңекең, өлчөөсүз нерсе турбайбы. Ал эми демократия дегени замандын агып келип токтогон бир жерде болчудой ченеме. Анын оң солу экен дүйнөдөн орду менен сүйлөөгө. Туугандар, баарың билесиң, эмне болбойт дүйнөдө. Ал эми башыбызга бак болуп конуп келген эркиндик, талай жерден ушинтип болуп келген эркиндик. Эркиндикти түшүнбөй, бирөө ойдон бүтүрбөй, телчикпей жүргөн эркиндик. Кээден акыйкаттын артынан ээрчитпей жүргөн эркиндик. Муну айтканымдой себеби, мына нечен жыл өттү, 10 жылдын жүзүн ашкандан өзү келген эркиндик. Ошондон бери карата баалап, барктап алгын деп жөнү келген эркиндик. Бирок эркиндик деп көп элең, ой, кыргызым, эки жака желпиндик. Антсе да жакшың эркиндик. Мынаң акыл ойго бабанын анык сөзүн келтирдик, акындарыбыз ырайтып жарык сөзүн келтирдик. Болбосо бүгүнкү күндү карасаң, бүтпөгөн эч бир ой тамашаң. Кээ бир күндө дүйнөдөн берериң дагы жок экен, болбосо жоккоң аласаң. Тукумубуз Манастын, бирок тушалдык кайдан, адаштык. Балдары болсоң Бакайдын, балеге кайдан такалдың? Бардар эле билгестеп, бардагел болуп аталдың. Антсе да бабанын сөзүн көңүлгө, баарысын бирге жаталдың. Жакшылык менен чынында балеге толду кайдагы моссовет цирктин аймагы. Өзүңүздөр көргөндөй, көпчүлүктөн кеп угам, көпөлөк базар деп угам, уккандардан кеп угам, ушундай базар деп угам. Ырас, эчен көргөн муң кайгы акылга салып ылгайлың. Айта келсек чын жайды, кыргыздын чыны тукуму кылышкан эмес мындайды. Анын акылга салып ырдайлы, акылга келген кезинде айтсаң болбос, дүйнөдөн айтылат экен муң кайгы. Ырас, акыл эсин жыя албай, ар бир жерден уялбай, төгүлүп ыйман бир кезде төгүнү менен кыяндай чөгүлгөнүн ким айтат? Эжеке, дагы да сайрап турсунчу. Бир кезде тереңи суудай көрүнгөн, эми бир бөлүнгөнүн ким айтат, эй? Саат айтып убакыттын өтүшкөнүн, ар ким өз энчимен кетиштеген. Моссоветтин буручун айтат кайнам, айта албай эл журтунун жетишкенин, айта албай эл журтунун жетишкенин. Уул кыздарың чет элге чыгып жатса, нагыласың бир чечишкенин, чечишкенин. Ырас, эгемендилик, эркиндик булардын ой өзгөчүбүз кайрадан куралды гой. Ушул улуу демократия аркасында улуу кыргыз уул кыздарын, кудай буюрса, улуу улуу өлкөлөргө чыгарды гой, чыгарды. Рас, азыр эгемендисиң, эркинсиң, көркүң мыкты. Орду менен туура кармап эркиндикти. Батыстан көз кыйыгын салып турат, кимиси аламыз деп эркин журтту, кимиси аламыз деп эркин журтту. Сол буроого ок алкын бура албай, от алса болбой калат куралдайып. Эл ичинде бас бузарлар, акылга кел, ошол эгемендик, эркиндикти алакандан чыгарбайык, ошол кутту алакандан чыгарбайык. Рас, азыр май кайнасын, казандар шыкты болсун, кыз келин келиндериң жылында эгиз балалуу жүктүү болсун. Тукуму кыргыз элдин көбөйүп, ай, байрагы көтөрүлгөн мыкты болсун, керегеси керилген ай мыкты болсун. Сүйлө, кайным, сүйлөгөн кыйкымдатпай, сен дегенде ойлонуп уйкум каппай, оюмду кайра кайра бузуп жатат. Токтотчу тигил сагатты чыйкылдатпай, токтотчу тигил сагатты чыйкылдатпай. Бул токтогон сыяктуу. Көнө салгын, сен мыкты жөргөмүштөй желе салгын. Ал сагатты токтото албай жатсаң, кайным, нар жакта Темирбекке бере салгын, нар жакта Темирланга бере салгын. Ал саат чыйкылдап жатканы, убакыттын уламдап өтүп бара жатканы. Ар нерсенин чынында эсеп чотундай какканы, ошонун баарын ырдашка мына кезибиз келип турган кез. Өзгөчө мындай айтышка өзүңүз келип турган кез. Эмненин ырдай келин деп мындан улуу кайын элиңиз сөзүңдү күтүп турган кез. Ал эми бүгүнкү күндүн бул жерде оюш кыйын жактарын айтканым сизге жакпады. Оодарылган замандын оюш кыйыш дүйнөсүн тартканым сизге жакпады. Бир муңду көргөн бир элдин бир ууш жерин бул жерден артканым сизге жакпады. Мына бир кезде балпайып конгон башыңа ошол бакыттын алтын кушубу. Болбосо кармаган жерден көч кеткен, жаалаган жерден өрт кеткен, самаган жерден көч кеткен, хандар өткөн дүйнөдөн ач дегенге аш берген, ар тартууга баш берген бардар өткөн дүйнөдөн. Талыбас канат шумкар жок, арыбас аяк тулпар жок, бул дүйнөнүн жалганы. Өткөн кайра келбеген, өкүнсөң, Кудай бербеген, бул дүйнөнүн арманы. Борумун сезип ырдасаң, эже, жеңеке, боло берет той калганы. Эми, жеңеке, мындай кеп айттың: жергебизде кыргызым жетишип жатат деп айттың. Бир жолу барып көрбөгөн бир материк аймакка кетишип жатат деп айттың. Ырас айтканда, азыркы күндөн арман көп, акыйкат аз, жалган көп. Ошо кеткендер кетип, ал жака келе албай калган андан көп. Бул арман эме эмне, жең арманың ушуң элиңдин сенин дем кошобу демиңең. Ар нерсе келет ойлорго, мынаң адамдын, мында айтылган акындын дагы жамагы. Бул күндө каркылдап турат каргалар, булбулдун бүтүп тамагы. Эгер жетишип жатсаң, элиңдин канакей жаркын кабагы. Бир жерден барсаң, бир жерде «Иго белим» деп кемпири жүрөт базарда. Олдогудай өлдүм деп чалы жүрөт базарда. Жаш карысың аралаш баары жүрөт базарда. Ушундай базардын келип турмушу, адам өз боюнда сактаган канын сатат турбайбы, рухун саткан бир элиң жанын сатат турбайбы, ойлоп ойлоп олтурсаң, баарын сатат турбайбы. Ошонун баарын ойлосом, калк алдында калп айтпай, акындар ырдап бермекчи, акындар айтып келмекчи. Ырас, байкалып турган бир кезде баарысы болгон жөнүндө бакты деген бир нерсе балпайып конуп башына боло келген көбүндө. Анча мынча сөз кетсең, элимден албаса деймин көңүлгө. Дагы да менин кубанычым бар экен, ой, себебиң акындар бар го өмүрдөң, эй. Жактырдым эл бир сөздү улаганды, көп көргөм саясаттан кулаганды. Азабын көрсөм дагы айта алмадым, тил кыска. Келинге ким коюпту сынаганды, келинге ким коюпту?